ಅದರ ನಮಗೂ ಇದೆ. ಅದರ ಈಗ ಜೂಸ್ ಕಬಾಯ್ಲ ಅಷ್ಟು ಎತ್ತಿದೆ ಕತ್ತಾಗ್ಲಿಲ್ಲ ಅವ್ರ ಜೂಸ್ ಕಬಾಯ್ ಸಂಗಡಿಕುವ ಬಗ್ಗೆ ತಕ್ಷಣ ರಾಜ್ಯ ಮೊದಲು ತಾನು ಯಾವ ದಿವಸರು Пыртуғаным, рахмат. Жұмышқа ертерек барышым керек, ошон үчүн багыта токуй албайм дейт. Эгерде сиз сааттын убагы кирелек болсо багыта токусаңыз болбойт, жумушка барып окуйсуз, такыр болбой калганда казасын окуп бересиз. Ал эми тиги жоктон көрө жогору дейт. Эгерде намаз окуганды билбесе үйрөткөнүңүз жакшы, анан мындан дагы жакшы болсун десе өзүңүзгө никелеп алсаңыз, эки бакыр бир тукур болуп жашай бересиңер, андан бетер жакшы болот, дайыма намаз жамаат окуйсуңар. Ал эми азыр тиги кыз намаз окуп алгандан кийин анда экөөңөр жалгыз туруп намаз окуган болбойт, ал өзүнчө окугандыгы жакшыраак деп мен айтар элем. Кудай таалам сизге жана баардык Москвадагы бизди москвичтердин баардыгына Кудай таалам жамандан алыс жакшыга шерик кылсын. Кудай таалам жаман сөз, жаман көз, жаман колдон сактасын деп дуа кылат элем. Бир күндүн каза намазын таң атпай окуп бүтүрөм кээ бирде. Азан айтса да бүтүрүп анан багымдат котум. Кээ бирлер туура десе, кээ бирлер күнөөгө бычатасың дейт. Туп туура, туп туура, туп туура. Багымдат намазына уктап калсам, пешимге чейин окусаң сүннөтүнө кантип ниет коебуз? Багымдат некерге сүннөтүнүн казасы деп ниет коесуң? وعن عائشة رضي الله عنها قالت لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعهدا منه على ركعتي الفجر متفق عليه. عائشة نبيز айтат Пайгамбарыбыз صلى الله عليه وسلم багымдаттын эки рекеттен ашыгыраак бир нафил намазга бекемирек болгонун көргөн жокмун дейт. Демек бардык нафил намаздардын ичинен багымдаттын эки рекет сүннөтүнө пайгамбарыбыз каттуу карманат эле деген сөз. متفق عليه. وعنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها رواه مسلم. پیغمبر زایت دایشنیز باغمدات نکرکی سنتو دنیا جنا دنیا دگو باردک نرزدن جخشراق دیده. دیگنده اندام باشکا پارز نمازدار جمعه نمازدار عید نمازدار صدقالار دا کوشلو کته وشند خاندای. Ошолордун бардыгынан багында эки рекет сүннөт жакшы болуп кетеби туугандарым? Ажылыктарың бар канча чынбы? Орозолоруң бар? Жок, алар кошулбайт. Анткени дүнйө дегенде дүнйявий нерселер гана эсепке алынат да, ухравий болгон ибадат маселе буга кошулунбайт. Демек ушул дүнйөдө ибадаттан сырткаркы нерселердин бардыгынан багымдаттын эки рекет сүннөтү жакшы деген сөз. А дүнья араб тилинде дуну төмөн деген ылды пас деген сөздөн алынган да. Демек ыплас жиркеничти деген сөзгө жакын барат. Улия дүнья төмөнкү деген сөз, төмөн. Демек дүйнөдөгү бар нерсенин бардыгынан дүйнө өзү кошулуп, эки рекет сүннөт андан жогору турат дейт. Согунун көптүгү, анан бул деген эки рекет окусаң ачка өлүп кал деген сөз эмес. Тамагыңды дагы жей, башканы дагы кыл. Багымдат намазын каза кылып, ошол күнү пешинге чейин окуса, азанына ассалату хайр менен кошулбайт. Ал багымдаттын өзүнө болот. Эгерде пешимге чейин окулса, анда жөн эле азан айтылат да, сүннөт менен кошулуп каза кылынат. А пешинден кийин сүннөт жок каза кылынат. Багымдат намазын өз убагында окуй албай калган учурлар болот. Түштөн кийин каза кылып окуса болобу же сөзсүз күн чыкканга чейин окуш керекпи? Жок, каалаган учурда окуй берес, колдон качан эртеге ушунча окуган жакшы болот. Багымдат каза болуп калса, эртерээк окуган албетте жакшы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: мусулман пендеси дейт, иннал абдал муслима ле юсалли ас-салата юриду биха ваджха Аллах фатахафат зунубуху кама тахафата хазал варақу аля хазихи шаджара дейт. Мусулман адам дарат алып намазга турганда дейт, жанагы күздүн күнү дарак жалбырактар саргайып куурап калганда, шамал келгенде кантип дарактын жалбырактары түшкөн болсо, намаз окуп аткан пенденин күнөөлөрү муну ошондой болуп, урматтуу бир туугандар, түшө берет деди да. Намаз адамдын күнөөлөрүн жууп тура турган болот. Эгерде бир адам келме айтып туруп, бирок намаз окубай аткан болсо, демек келмеси жалган деген сөз.
Анткени ла илаха иллаллах деген сөз бул Куранга толук ишендим деген маани берет. А Куранга толук ишенген адам намаз окуп айткан болсо, Куранга ишенгендиги жалган болуп эсептелет. Ошон үчүн колдон келишинче намазыбызды калтырбаганга урматтуу бир туугандарыбыз аракет кылышыбыз керек. Анна афзалул аамали ас-салату фи вактиха. Албетте намаздардын ама амалдардын эң жакшысы бул өз убагында окулган намаз дегенде имам Бухари өзүнүн китебинде урматтуу бир туугандарым риваят кылат. Адам колунан келишинче мына ушул намазды үйрөнгөнгө жана намазды үйрөткөнгө аракет кылышыбыз керек. Биз дайыма ислам дегенде адамдар адеп ахлактуу болсун деп айта беребиз да. Адамдарга мусулманчылыкка келгенде эмнеге адеп үйрөтпөйсүңөр, эмнеге ахлак үйрөтпөйсүңөр, эмнеге балдарыңан тарбиясы жок дей берет. Ушул сөздөрдүн бардыгы исламды толук түшүнбөгөндөн айтылган сөздөр. Исламда урматтуу бир тууганым, Кудайды улуктап, Кудайдын улуктугун жүрөккө киргизип, адамды намазга жыгып алган болсок, ошол намаз бардыгын өзүлөрүн алып келет. Адамга бере турган тарбия намаз менен болот. Намаз окутпай туруп, балаңы жакшы кылып алам, кызымы жакшы кылып алам десең, урматтуу бир тууганым, ошол кылган ишин сеники натыйжасыз, пайдасыз болуп калышы толук түрдө мүмкүн. Уктап калып күн тийгенде турса дагы багымдат намаз деп ниет кылып окуй берсе болобу? Каза деп ниет кылас. Азирети пайгамбарыбыздын сабагын алган шакирттердин бири сахабалар көчөдө барасса Азирет Абу Бакыр келатыптыр. Ал капа дейт сахаба. Абу Бакыр сураптыр, я таксыр? Мунча кыжаалатчылык. Эмне өлдү бирөө, эмне болду? Көтөр көңүлүңү десе, абдан кыжаалат болуп атам мен. Эмне кыжаалатсың? Эй, пайгамбарыбыз алейхиссалам менен сүйлөшүп, ошол кишинин маселесин угуп олтурганда таптакыр бөлөкчө болобуз. Тозок менен бейишти көрүп тургандай болобуз. Анан пайгамбарыбызды таштап үйгө барып, бала чакага аралашып, жерди карап, уйду карап, үйдү карап, бала чака менен сүйлөшкөндөн кийин баягылар кетип калат дагы ыйманым алсыз болуп калгандай болот. Ушун мен 200 болуп калдымбы деп коркуп атам деди. Деген Абу Бакыр айтты: "Я Алла, мен да ошондой болом" деди. Абу Бакыр айтты: "Мен да ошондой болом". Келип Айша менен Асмага чай берейин десем, аялыма муну сүйлөсөм башка кылып мал койду карайын десем, базарга чыгып келгенден кийин карасам ыйманым суздап калгандай болот деди. Жүр, пайгамбарыбызга барып ушуну сурайбыз деди. Бул хадис Мишкатта келет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам келип айтышканда пайгамбар да айтты: "Эй" деди. "Эгерде силер менин астымда олтурганда ыйманыңар ушундай туруп, өксүбөй, мелт калп болуп дайыма жүрө турган болсоңор, анда силер уктап аткан жерге периштелер келип салам айтып, колуңарды кармайт эле, жолдо кетип атсаңар жолдон жолугуп келип, периштелер силерге салам айтып, колуңарды кармайт эле" деди. Анткени периштелерде нафси деген болбойт. Периштелер күнөө кылганга жөндөмсүз адамдар, алар күнөө кыла албайт. А биз күнөө кылганга жөндөмдүүбүз. Уурдап коебуз, жеп коебуз, башка кылабыз, пара алып коебуз. Ошого карабай нафсини сактай турган болсо, адам таква болсо, периштелерден жогорку даражага өтүп кетет экен дагы, периштелер ушул инсандан береке алып калайын деп колун карып учурашат экен. Бирок антип жүрүү кыйын дейт, саатан саатан, кээде анда кээде мындай болуп турат. Дайыма ошондой абалда жүрүш кыйын, ошондуктан тез-тез даабатка чыгып, тез-тез баян угуп, тез-тез китеп окуп, жамаатка келип жума окуп, ыйманыңарды көтөрүп турула деген маанини ушентип айтып берди урматтуу бир туугандарым. Сабактан айтыңыз. Дава дуа дедиңиз, дава негизи чакыруу деген маанисы чакыруу. Мына жерде сурагым өтөт. Мисалга адам Алла Тааланы өзүнө чакыруу деген маани деп түшүнсөк болот. Жок, эки мааниси бар. Чакыруу жана дуа кылуу деген сөз. Ооба. Дуа кылуу. Ооба, кайрылуу. Чакыруу жана кайрылуу деген сөз. Анткени адатта чакыруу өзүнө чакырат да. Мага көңүл бур, экөө мааниси жакын өтө. Кудайга даават кылуу деген сөз ошол Кудайдан суроо, Кудайдан ошол ырайымын чакыруу, Кудайдын жакшылыгын өзүнө чакыруу деген мааниде колдонулат. Иншаалла. Вопрос. Ханафийская мазхабы говорят, утренний намаз, если суд устава, до зухра каза не будет. Вот это хотел спросить. Каза боло берет. Если проспал,
из соевого состава и до зухра, говорит, азана зухра не будет показать. Ханафи мазхаб бойынша түшүнөсүң жоопту? Ханафи мазхаб боюнча эгерде багымда токулбай калса, бешимге чейин окуса болбойт деген сөз бар. Андай сөз туура эмес. Болгону ханафи мазхаб боюнча багымда токулбай калса, ошол күнү бешимге чейин каза кылса, сүннөт менен кошо каза кылат. А бешимден калып кетсе сүннөтү жок каза кылат. Ошол эле айырмасы. Эртең менен багымдат намазына гусул алган жетишпей калсам, дараатал окуй берсе болбойт. Гусул алып окуйсуң, жетишпей калсаң каза окуйсуң. Багымдат намазын ар дайым уктап кала берем, ошон үчүн эмне кылыш керек? Саатты коюп коюш керек. Кандай уктап, уктап айтпаш керек. Ушак айтпаш керек. Анан ниет кылып жатыш керек.